Үчүнчү дүйнөлүк согуш. Бул сөздү угуунун өзү коркунучтуу. Дүйнө глобалдык чоң согушту көрбөгөнүнө да 80 жыл болууда. Ошентсе да, акыркы убактарда мурдагылардан чоң айырма менен боло турчу үчүнчү дүйнөлүк согушу жөнүндө көп айтылууда. Кээ бирөөлөр бул уруш башталды деп жатса, кимдир аз убакыттын ичинде башталуусун айтууда. Өкмөттөрдү оодаруу, жазгы араб митингдери, Америкадагы ички урушуулар, инсан укугунун бирикмелери жана Бириккен Улуттар Уюмунун азыркы абалы, акыркы убакта көбөйүп бара жаткан бири биринен айырмалуу оорулар, Сирия, Украина жана Россия, ошондой эле Газада болуп жаткан согуштар. Акыркы жылдары кызыктуу окуяларга күбө болуудабыз. Адатынча ар 50 жылда бир боло турчу дүйнөлүк согушу башталбаганына шүгүр дейбиз. Бирок башталуу учурунда тургандай, деги бир нерсенин кайнай турчу убагы башталгандай. Дүйнө калкы экинчи дүйнөлүк согушунан соң орнотулган тартип мыйзамдар, баары тастыктап кабыл кылган Бириккен Улуттар Уюму сыяктуу адам укуктары бирикмелерине ишеничи жогору болуп, мындан кийин согуш болбойт деп ишенишкен болчу. Бирок бүгүнкү күндө глобалдык жана экономикалык система СОС сигналын берүүдө. Дүйнө калкы күндөн күнгө артып барууда. Нефть эми биринчи орунда эмес. Жер байлыктарына ээ болгон мамлекеттер биринчи бутаада. Биринчи дүйнөлүк согушта көмүр кендери үчүн төгүлгөн кандар бүгүнкү күндө литиум кендерин колго алуу үчүн кандар агууда. Бардык келечектин нефти эсептелген литиумга ээ болууну каалашууда. Анткени литиум дегени электромашиналар жана батареялар дегени. Литиум заты аскердик талаасынан баштап иштеп чыгаруу өнөр жайына чейин болгон көптөгөн тармактарда кенен колдонулат. Тарыхчылар жакын жылдарды үчүнчү дүйнөлүк согуш деп жазабы же жокпу, бизге белгисиз. Бирок мындай болсо, бул согуш мурдагыларынан чоң жана коркунучтуураак болуп, бардык өлкөлөрдү өз ичине тартуусу анык. Жакынкы көрсөтүүбүздө үчүнчү дүйнөлүк согуштун келип чыгуусуна себеп болчу бир нече окуялар боюнча сүйлөшөбүз.